Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Бүргөндүдөн Өскөн акебиздин жанына келдик. Өскөн акебизден бүгүн мына Ханур уктайт. 1,5 жашта экен ушул тай. Ушуну сатам дейт. Мына азыр маалыматын бир четтен берели, Өскөн ака, а? Жакшысызбы, тынчсызбы, ака? Жакшы, жаздыңызбы? Тынч, шүгүр. Бул маалыматы кандай болот? Бул өзүңүздөн эле чыкканбы бул? Бул өзүмөн чыккан. Мына ошо атасы Ханурук деп Герат болгон бир. Ушундай цветте Герат болгон. Анан Беш Жыгачтагы Ахмат акеден чыккан. Хандардын ээси. Хандардын ээси. Анан андан немеге өткөн бул, Жакекеге өткөн. Анан Жакекеде чабылып жүрүп, кийин анан ошо Рахманжандык бирөө алган экен, андан мен алган болчумун. Бунун атасы. Бунун атасын. Бунун атасы Герат болгон мына. Али Жумали палбан чапчы эле, ошо бала чапчы эле. Анан тукуштар хам чапчы эле аны, жаш. Ошондо ушу жаңы чаап аткан балдар ошону чаап чыгышкан. Өзүм эле басып берейин. Бунун атасын, а? Атасын. Анан ошону алып, айгыр салып, анан бала алдык эле. Анан ушунусун ичине сатайлы деп. Бул ошол Гераттын акыркы балдарынан бул. Бул акыркы балдарынан. Калгандарын саткансыз. Азыр эми дагы бирөөсү бар, ал өзүмдө үйдө. Мындай ойнакта ал. Мынакей, достор. Ошондо бул ата тараптан хан экен анда. Ата тараптан хан. Эне тарабы кандай болуп калат? Жок, энеси базардан эле алгам. Ушундай бир сары бие, мунун кулунун дагы сүрөттөрү хам бар. Энеси хам жакшы бие. Чоң, башы хам мындай. Жакшы. Бул азыр ошондо жашка эсептегенде 1,5 жаш. 1,5 жаш. Жазга кунан болот. Жазга кунан болот, кудай кааласа. Талаада эле жүрдү. Талаада эле жүрүп. Мынакей, достор. Демек, өзүңүздөн эле чыккан кулундар экен да. Бул атасы барбы азыр, ака? Атасын кара сууга сатылды. Анан кийин жөнөттү, бир видеосун жөнөттү, жакшы чабылып тур жерде. Ал сал жаш чоңоюп калды эле, жетеке болуп калды эле. Жаш өтүп тең, а? Анан жетелеп эми уста болуп калган ат эле да ал. Ат чыгып, жүктөп чыгып аткандарын жөнөттү эле видеолорун. Жакшы. Ал сатылып кетти эле. Анан ушу бир ноатым менен уруша бергенинен бир атканада жаткан үчүн коркуп сатып жүрдүм эле. Аны канча жыл чаптыңыз, ака? Аны мен бир жыл эле чаптым. Бир жыл ушу жазда алдымбы? Жазда алып, анан кийинки жылы жазда сатып бердим. Үйүргө коюп туруп тең, а? Үйгө коюп эле саттым. Ошондо экөө касташып калып, ошондо сал көчүрдүм эми. Бул жана Кушу палбан алтын курга таштаган ат болсо керек. Ошо турат. Жакшы. Ака, бул ден соолугу, путу колу кандай, жакшыбы? Жебитиши? Жакшы. Эми бул жаш да, жаш нерсеники баары жакшы болот го. Кудай кааласа, баардыгы жакшы, жештери деле жакшы. Анан ошо тайлар менен эле жүрчү эле, анан кечээде кармап, Талаадан эле. Талаадан эле кармап, анан байладык да эми. Сал жуушураак болот бизде. Кулунун да эми алып келип байлайм да мен. Энесинен бөлүпчү күздө. Көк бедеге кичине байлап, анан коюп берем ошого. Жоошураак. Сал жоошуп калат өзү негизи тайларым баары. Жакшы, мынакей. Достор, тайдын кабагы 1,5 жаш. Мойну, эми эти аргыраак, бирок сөөктүү, жоон экен. Буту колу. Арка тарабы. Өскөн ака, бул баасыны канчага коесуз? Асын 150 миң дейбиз. Жантөрө, анан кеми бар эми, кеми болот да, сурап, эми жаккандар болсо, сурап, эме кылса келишебиз да эми. Содалашабыз. Өскөн ака, нары бир жетелеп бастырып коелучу, э? Буттарын дагы көрсөтөлү жакшылап. Мына 1,5 жаш. Түбү мына Ахмат акеден келген экен бунун атасы. Мына Жумали палбан, Тукуш палбан, ошолор чабы палбан болгон дейт бунун атасын. Абакир. Абакир, а? Негизинен атасы күчтүү жылкы эле. Мына кара сууга сатылып, ал жакта дагы результаттарды кылган видеолорун жөнөткөн экен. Рахмат айтып. 150 миң кеми бар, а? 150 миң кеми бар. Телефон номериңизди дагы ооз эки айтасызбы? 552. 21 61 21. WhatsApp номеру. Достор, экранга чыкты номери дагы, чалып келишип, буюрса, мына ат кылам дегендер Хануруктан көрүңүздөр. Буюрса, 2-3 жылда кадимкидей эле ат болуп калат. Териси калың, мына кыргыз жылкысы, результат кылып жүргөн, азыркы күндө эң эле күчтүү аттардын арасында айтылып калган Ханурук. Мына адресибиз Бүргөндүдө, Жаштык айылында. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Бул жакта чап бизнес. Бир немеден бери салышады. 2 сааттан бери бар эле. Бул Нурбек палбандын улагында Каныбек палбан экинчи байгени таштады беле, ошол ат. Биз дагы чыктыкпы? А? Биз дагы иш кылып атабыз. Иштен күчтүү силер кылып атасыңар. Беде жүктөгөн адам бар экен деп чыгарып.